Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин чек ара кызматы бүгүн 29 апрелде таңкы саат 4:40 чамасында Баткен районунун көчө бою аттуу жеринде абал курчуп кеткенин кабарлады. Чек ара кызматы айылда тажик тарап Кыргызстанга таандык тургундардын үйлөрүнө таш ыргытып кырдаал курчуп кетти. Андан соң тажикстандыктар жолдон өтүп бара жаткан Кыргызстандын машинелерин мергенчи курал менен аткылап башташкан. Алдын ала маалыматтар боюнча кыргыз тараптан жарадар болгондор бар. Тажик тараптын ок атуусу токтобой жатат. Кыргыз-тажик чек арасындагы абал чыңалууда. Тажикстандын чек ара кызматынын жетекчилиги менен телефондон байланышуу мүмкүн болбой жатат деген билдирүү таратты.